эң биринчи согуш деген жашоодогу күрөш, медиа күрөш, анан маданий күрөш, идеологиялык күрөш деген нерсе ушул киного келип туруп аябай түзмө түстө калып калды да азыр. Илгери деле Султан Абдулхамиддин убагында деле, ошол Гитлердин убагында деле бул кинонун ордун мурда театр элечи эмес беле. Ошол театр аркылуу өзүнүн жаштарын тарбиялоо, аларга үлгү көргөзүү. Мисалы үчүн бизде бир миң уккандан бир көргөн дейт го. Бирөөдөн бир сөз угасың миң жолу балким таасир болушу мүмкүн эмес. Бирок ошону театралдаштырып, визуализация кылганда адамга жакшыраак жетет экен да, сиңирет экен. Дал ошол сыңарлуу театрдан көргөндө бир окуяны уккан башка, бирок театрдан көргөндө эффективдүүлүгү күчтүү болот экен. Ошол үчүн Султан Абдулхамид, Гитлер дагы убагында согушту жеңиш үчүн, мамлекеттүүлүк сактап калыш үчүн китепканаларды көбөйтүү жана театрларда, кинолорду өстүрүү деп айткан экен. Азыркы учурда биз бул маселе боюнча идеологиялык медиа согушта мисалы үчүн көбүрө чоң өнүккөн мамлекет бар. Мамлекеттик бюджеттен акча алат да, булар жыл сайын ошол мамлекетинин мугалимдер жөнүндө, доктурлар жөнүндө, аскерлер жөнүндө, сактоочулар жөнүндө, куткаруучулар жөнүндө кинолорду атайын тартып турушат. Ошол кесип ошол мамлекетте мугалимди сыйлашат, доктурду сыйлашат, улуу үй бүлөлүк кинолор тартат, улууларды сыйлашат. Баары эле аскерге барып кызматты өтөгүсү келет. Бизде ошол нерселер коммерческий нерселер болгон үчүн бизде аскер жөнүндө кино тартылбай жүрүп, эми жакында эле башталды. Мугалим жөнүндө кино тартылбай жүрүп, жакында эле башталды. Сиз мисалы милиция кызматкерлери жөнүндө тарттыңыз, мисалы Разбойдо. Анан бул жакта эми ошол Кудай таала берген өнөрдү туура пайдалануу деген, кааласаң оң жака буруп кой же сол жака буруп кой дегендей эле эми кинонун демек таасири дүйнөдө кинонун таасири демек чоң. Мисалы кичине убакытты талап кылат экен, бирок ушундай бир адамга барып жабышат экен, ал нерсени чыгарыш кыйыныраак болуп калат экен.